Саламатсыңарбы, менин кичинекейлерим, кандайсыңар? Бизде бүгүн сабат ачуу сабагы. Бүгүнкү биздин өтө турган тамгабыз — ё тамгасы. Балдар, кана, айткылачы ё тамгасы катышкан сөздөрдү. Коён, вертолет, самолет. Азаматтар, силер көптөгөн сөздөрдү билет экенсиңер. Эми, балдар, ё тамгасынын жазылыштары. Ал эми бул болсо ё тамгасынын бизге китепте берилген басма түрү. Анакей, балдар, көрдүңөрбү, бизде ё тамгасында орус тилинен алынган сөздөр көп колдонулат. Ал эми кыргыз тилинде бизде аз гана сөздөр бар, балдар. Анан дагы, балдар, ё тамгасы жөнүндө ырларды дагы билгиле. Аны сулуу, тыкан, таза кылып жазганды үйрөнгүлө. Мынакей, балдар, көрдүңөрбү, силердин досторуңар да ё тамгасына жөлөнүп алган. Ежик — бул орус тамгасы, балдар. Эми, балдар, ё тамгасыны жазуунун элементтерин көрөбүз жана дагы сулуу, тыкан, таза кылып жазганды үйрөнөбүз. Мен ишенемин, балдар, силер өзүңөргө окшош кылып сулуу, аппакай, таза жазып үйрөнөсүңөр. Ошондой эле дептерлериңерди дагы кайрыбай, таза, жакшынакай кылып кармаганды үйрөнгүлө. Азаматтарым, силер эң сонун жазасыңар жана дагы тетрадь, дептерлериңерди таза, тыкан кармайсыңар. Балдар, көрдүңөрбү, е тамгасы менен ё тамгасы окшош. Булар йодтошкон тамгалар. Мынакей, балдар, көрдүңөрбү, коёнүкүн эки кулагы бар сымал, ё тамгасынын дагы үстүндө эки чекитчеси бар. Мына, балдар, эми мен силерге ё тамгасыны дептерлерге жаздырабыз. Баарыбыз таза, сулуу, тыкан жана дагы сызыктан чыгарбастан жакшынакай кылып жазабыз. Анан дагы, балдар, силерге тапшырма. Силер үйүңөрдөн апаңар менен, өзүңөрдөн улуулар менен кошо ё, е тамгаларыны жазганды үйрөнгүлө. Анан дагы, балдар, биз аба аркылуу дагы колдун жардамы менен жазсак болот. Силер дагы кандай тамгаларды билесиңер? Ошолорду эстеп, муундап окуганды, муундап жазганды үйрөнөлү. Силерге тапшырма: силер абага жана дагы дептерге ё тамгасыны жазып үйрөнгүлө.